Болуп калды. Мен айттым, энди азыр көп ушуларга кичине дедим, тойчок кылып берейик деп, бир күн той кылып бердик, бир күн энди жыйган тергенибизди өткөндөргө аш бердик. Сүйүнүп отурсам, мына күндү карагыла, уулум. Мына мен өзүм 78ге кирем, чал бир кам 80. 2 күндөн бери атсаң чаям ичпейт. Жаңы Айзадан мен айттым, кичине бир каса шорбо кылып бер. Аны төшөктөрүм бүт ушу милициялар келип, портерге жүктөп, бирөөдүн үйүгө алып барып таштаптыр. Ошол жакта жатат төшөктөрүм. Үй жапжалаң. Эсендики болсо күйүп бүттү, эми эч бала кылбайт. Саарам наркы сайда баламдардын үйүгө жатып келе жатсам, түтөн чыгат. Ой, тобо дедим, бул үйдү күйгүзүппү деп жүгүрүп келсем, ошо турган килемдер, төшөктөр дагы эле түтөп күйүп жатат дубалдын тагында. Азыр күйүп кеткен үйүңүздү мамлекет кичине жардам беребиз дейби? Жардам беребиз, бүтүрүп беребиз дейт. Энди билбесем, энди кудай кайрылчыларга берсин, эли журт, ака эке тууган урук калкыма берсин. Ушинтип жатат энди. Айыл өкмөтү, кечээ аким барды. Аны бир дагы бир каттаңар бар экен, ол көчөдөн качып кетип калды. Газ деп көчөдө турса, өтүп кетип калды, алдыда ГАИнин машинеси. Катталардан келиппи бирөө? Ошо кечээ ким? Акрам Адмаров барып турган, бирок биз жака кирбеди да. Буяка кирбеди.